Көптөр чубак менен Алмамбеттин чатагы десе, ой илгери деле кыргынып, кырылып, бири-бири менен урушуп, ушинтип жол талашып, бийлик талашып, чатак болгон Турбаев деп ойлошу мүмкүн. Жок, бул жерде кыргызстан намысына мен жарайым деп талашып атат. Тил билген киши тил билет, жол билген киши жол билет. Эй, өз жамандыгын билбеген өзгөгө кылат чоң милдет деп туруп, Алмамбетти калыстык менен жана кадр саясаты деп атпайсызбы? Туура жагына тандап, ал жанына атка жеңил тайга чак сыргакты алып барып атабы? Анын артынан чубак бул жөн эле бир өңүттөн алганда чыр чыгарган киши эмес. Ал өлүмгө жанын байлап намыска мен жарайм деп атат. Улуттун намысын талашып атат.